Кыргызстанда өткөн жумада сутка ичинде коронавирус жуктургандардын саны 47 адамдан 91 адамга чейин өстү. Өзгөчө кооптуу Кырдаал, Баткенде, Ысык көлдө жана Жалал Абад облусунда байкалууда. 23-сентябрга карата 539 адам стационарда, 1677 адам амбулатордук дарыланууда. Азыр той ашты кайра баштадык. Көчөдө жүрүп, кайсы бир жолугушууларга, коомдук транспортто, башка жерлерде маска тагып жүрүү маселеси баарын уnuттук. Мына биринчи вспышка болгон күндөрдөн кийинки акыбалды эске салып көрсөк, мен өзүм күбө болуп карап көрүп турдум. Эгерде көчөдө 10 адам жүргөн болсо, 9-у жок дегенде ошол маска менен жүрүп калдык. Бир 10-15 ошондой болду, андан кийин кайра эски адатыбызга түштүк. Урматтуу мекендештер, болуп өткөн кыйынчылык күндөрдү эстен чыгарып салбайлы. Өкмөт башчы ушул тапта шайлоого карата өтүп жаткан үгүт иштери учурунда бет кап тагынуу, социалдык аралыкты сактоо жана көптөгөн адамдардын катышуусундагы иш-чараларды өткөрбөө сыяктуу талаптар аткарылбай жатканын эскертип, шайлоо кампаниясына катышып жаткан саясий партиялардын өкүлдөрүнө кайрылды. Жарандык позициябызды туура кармап, өздүк кызыкчылыктарды өлкөнүн кызыкчылыгынан жогору койбой, бири-бирибизди сыйлап, эч кандай чагымчылык калтырбай, бардык иш-аракетиңиздерди мыйзам чегинде алып барганга чакырамын. Айрыкча элдин ынтымагына доо кетирбешибиз керек. Ошол эле мезгилде бет кап тагынуу, социалдык аралыкты сактоо жана көптөгөн адамдардын катышуусундагы иш-чараларды өткөрбөө сыяктуу маселелер, санитардык эпидемиологиялык талаптар сакталган жок, бул жоопкерчилик катары каралат. Ошону менен катар өкмөт башчы алыскы жана жакынкы өлкөлөрдөгү абал түйшөлтүп жатканын эскертти. Эгерде эпидемиологиялык абал туруктуу сакталса, анда дагы башка авиа каттамдарды ачуу боюнча иштер жүргүзүлөт. 32 өлкөгө каттамдарды ачуу макулдуктарын бердик. Анын ичинен мына өтө көп сурангандары бул Россия, Казакстан, Турция, Бириккен Араб Эмираттары жана башка рейстер болчу. Мына бүгүнкү күндө 21-сентябрдан баштап Россия менен 2 авиа каттам жандандырылды. Сасык тумоодон же грипптен сактануу максатында өкмөт эл ичинде 16-сентябрдан баштап профилактикалык эмдөө иштерин жүргүзүп жатат. Эмдөө республиканын бардык үй-бүлөлүк дарыгерлер борборлорунда, ФАПтарда жарандардын муктаждыктарына карата акысыз жүргүзүлүүдө. Айжан Омолдошова, Руслан Сабатаров, Ала Тоо 24.